саясатчы Эмил Каптагаев жаңы кызматка барды. Ал Улуттук стратегиялык изилдөөлөр институтунун директору болуп дайындалды. Буйрукка премьер-министр Абылгазиев кол койгонун министрлер кабинетинен билдиришти. Эмил Каптагаев 2010 жылдагы бийлик алмашуудан кийинки убактылуу өкмөттүн мүчөсү. Ал эми 2013-16 жылдары өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп иштеген. Бишкекте пара алган полковник качып бара жатканда аялды сүздү. Ал Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын жетекчиси. Полковник пара менен кармалган. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, УКМКнын коррупцияга каршы кызматына Бишкек шаарынын тургуну арыз менен кайрылган. Ал өз арызында Ички иштер министрлигинин кызматкери анын күйөөсүнө козголгон кылмыш ишин оң жагынан чеч берем деп 3000 доллар пара талап кылгандыгын жазган. Пара талап кылуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, 23 ноябрда 50000 сом пара алып жаткан жеринен кармалган. Андан соң ал УКМКнын кызматкерлеринен качам деп арыз жазган аялды сүзүп кеткен. Жабырлануучу ооруканада, милиция кызматкери убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Айдоочулук күбөлүктү эми болгону 100 сомго алууга болот. Мурда 920 сом болчу. Июнь айынан тарта мамлекеттик каттоо айдоочулук күбөлүктөрдү бербей калган. Декабрдан тарта жаңы үлгүдөгү айдоочулук күбөлүктөр бериле баштайт дешти мекемеден. Жаңы үлгүдөгү айдоочулук күбөлүктөрдүн жасалгасы жакшырып, сапаттуу материал колдонулган. Кишинин сүрөтү жана маалыматтары лазер менен жазылат. Бул жазуулардын 10 жылга чейин өчпөй жүрүшүн шарттайт. Жалпысынан жаңы документте 20-дан ашык коргоо элементи болот. Документте даярдоо тендери 8 августта өткөн. Аны 2 компания жеңип алган. Алар Казакстандын Улуттук банкынын банкнот фабрикасы бланктарды жазаса, Госзнак жоопкерчилиги чектелген коому эл аралык айдоочулук күбөлүктөрдү алып келет. Жаңы документтин баасы 100 сом 86 тыйынды түзөт.